Менин атым Сүйүн, Ак Талаа районунан болом, Баятыш селосунан. Ушу бальзамды ичкенден кийин өзүмдү аябай жакшы сезип калдым. Буга чейин, бальзам ичкенге чейин, ашказаным ооруп, башы көзүм ооруп, иши кылып өзүмдү жакшы сезбей жүрчүмүн да, ушу кайсы жерим ооруп атканын билбей. Анан ушу өзгөчө ашказаным көп ооручу. Анан тамакты ылдам ылдам ичпесем, ашказаным баягы ачышып неметип турчу да. Анан ушул ичкенден бери ошонун жоголду, эч кандай мындай ачка, ылдам ылдам ачка болуп ушинте берчүмүн, аным жоголду. Анан өзүм да энергиям мындай толуп ташып атабы, кандай бир мындай чарчоом жоголуп, мындай иши кылып аябай жакшы сезип калдым. Эч жерим оорубайт азыр, мына башы көзүм оорубайт, аябай жакшы экен, ичсеңиздер болот. Ушу. Уйкуңуз кандай болуп калды? Уйкум аябай тынч болуп калды. Чын эле уктай албай, мен аябай кечкисин аябай кыйнала берчүмүн да. Ушул бальзамбы? Ооба, ушу мына мооруки биринчиси бул экен. Мына моорукини ичип, андан кийин анан экинчисин муну ичип аткам да. Анан уйкум ушундай тынч, кандай башым жастыкка тийсе, ошондой уктап атам. А же болбосо мурун уктаганда кыйналып, кечке чейин уктай албай, кичине эле бир тырс деп бир нерсе болуп кетсе эле деген уйкум ачылып кетип эле, ошончо канчага чейин уктай албай аябай кыйналчумун. Азыр жакшы, уйкум тынч, өзүмдү аябай жакшы сезип калдым. Мына ушул бальзамдарды ичсеңиздер, ушу жакшы экен, ден соолукка аябай пайдасы.